Шайлоо комиссиялары Кыргыз Республикасында шайлоолорду даярдоону жана өткөрүүнү уюштурушат. Кыргыз Республикасынын жарандарынын шайлоо укуктарын ишке ашырууну жана коргоону камсыздашат. Кыргыз Республикасынын шайлоо комиссияларынын бирдиктүү тутумун төмөнкүлөр түзүшөт. Борбордук шайлоо комиссиясы, 54 аймактык шайлоо комиссиясы, 2464 участкалык шайлоо комиссиясы. Шайлоо комиссиялары өз ишмердүүлүгүндө Кыргыз Республикасынын Конституциясы, Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндө, Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамын, Кыргыз Республикасынын референдуму жөнүндө, Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамын, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамын, Кыргыз Республикасынын шайлоолорун жана референдумдарын өткөрүү боюнча шайлоо комиссиялары жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамын жана Кыргыз Республикасынын башка ченемдик укуктук актыларын жетекчиликке алышат. Шайлоо комиссиялары өз ишмердүүлүгүн төмөнкү принциптерде жүзөгө ашырышат: мыйзамдуулук, айкындуулук, ачыктык, көз карандысыздык, коллегиалуулук, адилеттүүлүк, калыстык. Борбордук шайлоо комиссиясы туруктуу иштөөчү орган. Анын курамы ар 5 жылда жаңыртылат. Борбордук шайлоо комиссиясы төрагасын, анын 2 орун басарын жана комиссиянын 9 мүчөсүн кошкондо 12 мүчөдөн турат. БШКнын мүчөлөрү Кыргыз Республикасынын президентинин, парламенттик көпчүлүктүн жана оппозициянын бирдей үлүштөрдөгү сунушу боюнча Жогорку Кеңеш тарабынан дайындалышат. Аймактык шайлоо комиссиясы БШК тарабынан 5 жылдык мөөнөткө курамында 11 мүчөдөн кем эмес болуп түзүлөт. Мында мүчөлөрдүн жарымы саясий партиялардын өкүлдөрү жана жарымы жергиликтүү өзүн өзү башкаруунун өкүлчүлүктүү органдарынын өкүлдөрү болуп саналат. Ар бир партия комиссияга бирден көп эмес мүчө бере алат. Жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын өкүлдөрүнөн резерв түзүлөт. Участкалык шайлоо комиссиясы аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан саясий партиялардын өкүлдөрүнөн жана жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын өкүлдөрүнүн резервинен 5 жылдык мөөнөткө түзүлөт. Участкалык шайлоо комиссияларынын сандык курамы участкадагы шайлоочулардын санынан көз каранды болот. Алсак шайлоочулардын саны 500гө чейин болгон участкаларда комиссиянын 7ден кем эмес мүчөсү болууга тийиш. Шайлоочулардын саны 501ден 1200гө чейин болгон участкаларда комиссиянын 9дан кем эмес мүчөсү болууга тийиш. Ал эми 1201ден ашуун шайлоочулар добуш беришкен участкаларда комиссиянын 11ден кем эмес мүчөсү болууга тийиш. Участкалык комиссиянын мүчөлөрүнүн саны зарылдыгы болсо ишмердүүлүк процессинде участкалык шайлоо комиссиясынын аймактык шайлоо комиссиясы тарабынан жактырылган сунушу менен өзгөртүлөт. Аймактык участкалык шайлоо комиссияларынын резерви 5 жылдык мөөнөткө жергиликтүү өзүн өзү башкаруунун өкүлчүлүктүү органдарынын өкүлдөрүнүн ичинен тиешелүү шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнүн алдын ала каралган санынан аз эмес курамда түзүлөт. Шайлоо комиссияларынын мүчөлөрү мезгил менен атайын окутулган тренерлер менен окутуудан өтүшөт. Мындан тышкары окутуу процессинде электрондук платформа колдонулат. Бул үзгүлтүксүз туруктуу окутуу тутумун камсыздоочу, уюштуруучулук жана каржылык сарптоолорду аз талап кылуучу майнаптуу шайман. Электрондук платформа окутуу процессине 2017-жылы киргизилген. Анда шайлоолордун ар кыл аспектилери боюнча өзүн текшерүү үчүн тесттер жайгаштырылган. Edu-Checkit, Shailo-Checkit, Gov-Checkit KG. Мыйзамдарды бир түрдүү жана так колдонуу максатында БШКнын шайлоо комиссиялары менен үзгүлтүксүз түз байланышы жолго коюлган. Үзгүлтүксүз жолугушуулар, электрондук кеңеш берүүлөр, алар АШКлары жана алыста жайгашкан УШКлары менен планшеттер аркылуу байланыш менен камсыздалышат. Шайлоо комиссияларынын усулдук материалдар, журналдар, колдонмолор жана ченемдик укуктук актылар менен камсыздоо. Графикке ылайык онлайн окутуу жүргүзүү. Усулдук материалдардын жана ченемдик укуктук актылардын жыйнактары менен камсыздоо. Шайлоо комиссияларынын шайлоолорду, референдумдарды даярдоо жана өткөрүү боюнча чыгашалары республикалык бюджеттин каражаттарынын эсебинен жүргүзүлөт. Аларды Борбордук шайлоо комиссиясы ылдыйда турган комиссиялар арасында бөлүштүрөт.